Кыбызасын тартып, ошондо дагы байгелүү делген экинчи орун, күмүш медаль жана ошондой эле 100 000 сом акчалай сыйлыгы менен Ысык Көл командасы. Аргымактап түшүп коюңуздар, мына башыңыздарга медальдар илип койсун. Ай, баракелде, 100 000 сом акчалай сыйлык. Мына Самудинов Бузу, Чокоев Расул, мына көкбөрүдө эсегейсиз зор салымдарын кошуп жүргөн биздин Таластын легендалары мына сыйлыкты тапшырып атат. Капитан Аскер мырза, 100 000 сом акча, эч кандай процент кармалган жок, таза 100 000. Кармайын дедик, анан койчу дедик. Ал эми мына өтө мыкты аргымактар менен келип, өтө бир өзгөчөлөнүп, мыкты оюн тартуулап, баш байге автоунааны жеңип алган Сары Өзөн Чүй командасына кол чабыңыздарчы. Автомашина.